Айтсынчы, мен азыр ошолордун ар бирин эмне менен, кто чем дышит, айтып берейин. Бүт коррупция. Жана сиз айткан туура да же, булар Садырды азыр жогото албайбыз, бирок бийликке коюп туруп жоготобуз Айтпады деген. беле? Айтты беле? Мына группа, 230 группа бар азыр. Ошонун мурда мен сегиз группасында элем, азыр үч группасындамын. Билебиз да бири бирин, эмне деп сүйлөшүп аттык, эмне деп кырылышып атты. Бийликке келгенден кийин алып түшөбүз, биз алабыз деп айткан. Төңкөрүш кылып, төңкөрүшкө Атайын. жетпесе да, подстава кылат. Азыр мына эл Ошон үчүн колдоп жинибиз атат келип деген да атат да. туурабы? Эл Азыр эл колдоп атат. Эл 90-95 Временно процент. неметип туралы, анан кийин шашпай жарга түртөбүз деген да. Группадагылар чогулуп жүрүп атканда айтышты: элдин баары азыр Садыр Нуркожоевичти колдоп атат, эчтеке кыла албайбыз, Садыр Нуркожоевич өтөт. А булар калп эле жана артисттер калп эле мен өтөм, мен өтөм деп койгондо 10 киши, үч киши келип атпайбы, туугандары. А ошону именно айтышканда өтөт деген. Өткөндөн кийин анан биз төңкөрүш кылабыз, өткөндөн кийин анан эмне, каким то путем кылат да. Оодарабыз да, э? Значит, подстава Атайын кылат. даярдалган. Же билбейсиңерби? Мына кыргыз эли бүт билет ушуну. Билет, Бүт билет. баары. Ой, Интернетте билет. чыгып аткан. Атайын экономикалык кризиске тыгат, продукты Мен дагы бир жолу айтып кымбаттайт. коеюн, мына. Продукты кымбаттайт. Бакай, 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 угуп тур. Мына мен самый главный сөздү айтайын. Акылы бар, акчасы жок эл бүт үйүндө отурат. Акылы жок, көкмээ, акчасы бардар бүт өйдө жакта жүрүшөт. Алардын акчасы бар, акылы жок, мээлери жок. А акылдуулар акчасы жок үйүндө отурат. Давай нормальный кылып туруп Бар, караш керек кадрлар элдерди. толуп турат. Конкурс болсун. Мен да келип суроо бергидей болоюн ошо. Конкурс болсун, ортого коюп алып. Пожалуйста, иштесин. Иштебейт экен. Кыргыз эли өзүбүз келебиз. Элдерди жаманаттык кылбасын. Элдер дагы чыгабыз деп атат. Кереги жок. Ошон үчүн жанагынтип тымпыйып отуруп алып, подставлять этип атат да. Именно ошо өйдө жакта отурган акылы жок. Аларда акча гана бар. Макалё, сакалё, сексалюлар мактанып атпайбы? Секс деген сөз сүйлөй албай, сексалю дейбейтирмин деп. Ошентип шылтоолоп чыга берет. Намыстанып өлүп калмак башка киши болсочу. Ошого окшогон акчалуулар отурат. Бирок депутаттын баардыгы деп айта албайм. Арасында бир 10 чактысы бар нормальный иштегенчи. Алар эмне тымпыйышат азыр, например. Ошон үчүн айтып коеюн. Акылдуу адамдарды элдин, карапайым элдин арасынан табасыңар. Акылы жок, акчалуулар жалаң өйдө жакта. Ошону бир билип койгула баарыңарга. Дагы бир жолу айтайын. Биз сиз мененбиз дагы эле. Ооба да, биз колдойбуз да, ошон үчүн келип атабыз да, Жакшылап ойлонуңуз. деп. Ойлонбосоңуз, бул жерде мына көрдүңүзбү, кандай фактылар бар биякта? Толтура. Биякта Мына государственный интернетти фактылар бар. Машалла. Подстава кылат эртең, Подстава, туура. Подставаны Уже Это чистый подстава, подстава. Мариповага башталды. Мына, Баштады мына. Садыр Нуркожоевич элдер и добрый экен, баарын кечире берет экен деп бизге да айтып атпайбы кайрылуу жасап. Коркпаңыз, коркпаңыз. Кирип чаба бериңиз ичинен. Любой чаап чыгарыңыз. Бөлбөйлү десем, булар опасный да, булар опасно, не Жардам влезай, беребиз убьет болуп биякта, атпайбы. баары Анан бөлөсүң да, айла жокчу. Ар бири иштегендерди, мына Мобореки Марипов, например, 20 жылдан бери иштейт экен. 4 жыл иштесин. Эмнеге президент которулат 5 жылда? Эмнеге директор школалар, анан ушуга окшогондор которулбайт? Булар дагы 4 жыл иштесин. Рахмат, рахмат. Жалгыз эле кучактап отура бербей креслону. Бар.